Ассаламу алейкум амансыздарбы урматтуу мекендештер көңүл буруңуздар бүгүн жалал абад шаарындагы чутский көчөсүнүн 36 дарегинен сатыла турган 3 бөлмөлүү времянка көрсөтмөкчүбүз темир жолго жакын жайгашыптыр бул жагы центр тарап бул жер өзү центр болуп эсептелинет туугандар түз бара турган болсок тэтиги жерден унаалар нары бери өтүп жатат темир жолдон ал жерде түмөнбай байзаков көчөсү нар жагы уже центр болуп калат а бул тарапта болсо ушул үйлөрдүн нар жагында төртүнчү мектеп жайгашкан а бул жагы курорт тарап туугандар бул жактан дагы келсе болот ал эми биз турган жерден тээтигинде жашыл чатырлуу чоң имарат турат ошол имарат шаардык майы имараты же болбосо рео имараты болуп калат шопоков көчөсү жактан бул тарабынан дагы кирсе болот негизи азыр кирип мына жашыл дарбаза ушул жерден оңго бурулуп эле мына ушул үйлөрдүн нар жагындагы үч бөлмөлүү времянканы көрсөтүп берели дарегине жакшылап көңүл бурдуңуздар көрдүңүздөр түшүнүп алдыңыздар анда кирип сиздерге баарын көрсөтүп берейин алыстабай туруңуздар локациясы эми бул жердики жакшы аны сиздер жакшы билесиздер ушул асфальт көчө менен темир жол жактан бул жака кирип эле оң тарапка бурулуп кыска көчөгө кирет экенсиздер бул көчө өзү 4 метрлик көчө экен төргө чейин барып эң аягындагы жашыл дарбазага эшикти ачып кире бересиздер ичкериге туугандар ошол жашыл дарбаза сатыла турган үйдүн дарбазасы бул жерде мына көрүп турасыздар газ бар экен суу бар времянка үч бөлмөлүү времянка эми жаңы эмес эскирээк времянка эки миллион сомго шашылыш сатууга коюп атат буга чейин квартиранттар жашаган экен азыр эч ким жашабай бош эле турат экен мына чекарасы ушул жерден башталат нар жагы наркы дубалга чейин дарбазаны ачып ичкери кире берели бисмиллахи рахмани рахим мына биз кирип келдик времянкага үйгө газ кириптир мына шотчиги да бул жерде турат суу дагы ичкери киргизилген бул жакта душевой бар экен анан үйдүн алдынан да мына жерден крандан суу чыгарып коюптур жер аянты 1.6 бүтүн ондон алты сотых жарым ашуун 2 сотыхка жакын болуп калат да үйдүн алдында ушундай стяжка куюлган үй өзү күнгөй бет курулган алдында верандасы менен туғандар. бул жақта болсо ушу пескоблок менен курулган экен бери жагы душевой нары жагы ажаткана а бул жер болсо тапчан жайы үйдүн алдындагы бош жайы тапчан коюп койсо болот экен кирели көрсөтөлү кана көңүл буруңуздарчы бисмиллахи рахман рахим бул болсо мына верандасы бул жерге атайын ушу суу чыгарып коюптур күндүн нуру бул жактан кирип турат экен биринчи эшиктен кире турган болсок ортада бир бөлмө өзі сол тарапка наркы бөлмөгө даг өтсө болот экен ортоңку бөлмөдөн ушул эле бөлмөдөн оң тараптағы бөлмөгө дагы кирсе болот экен Бұл ошо эки терезелүү чоң бөлмөсү залы конок бөлмөсү болсо керек Турасы 2 метр узундугу метр турасы 4 метр 5 метр тағыраға жыйырма метр чыгат экен потологу фанера дубалы шыбалы асты жагы мына мдф тұр полу жыгач Бұл еме ортоңку бөлме болып калат буга газ киргізілген екен а мынал жақта бурчта ушул дуалдың ичине курулган печкасы болған екен полу жыгач Бұға чейин квартиранттар жашаған екен бұл жерде сол тарабында дағы бір чакан бөлмесі бар бұл дағы чекеде турган бир спальный бөлмөсү көрдүңүздөр бұл бөлмеге бұл эшиктен кіріп шықса дағы болот бір терезесі бар екен. Негізе бұл бөлмөдө бир эшик бир терезесі ортоңкуда бір эшик бир терезесі, а наркы бөлмеді болсо екі терезесі бар экен Қайра сыртка чыгабыз душевойун дагы көрсөтүп коелу сиздерге бул жакта болсо маңдайында душевой Бұл бул песке блок менен курулган суулары киргизилиптир кафелдениптир Бұл жерге смиситель коюп койсо эле болду экен аристону мына 50 литрлік аристон коюлган экен бул жер эми жуунуучу бөлмө қалат, калат вешилкалары ушул үйдү туугандар үч бөлмөлүү времянканы эки миллион сомго шашылыш сатууга койду жаккан болсо сүйлөшүп көрүңүздөр жери бир бүтүн ондон алты сотых экен мынаул жакта дагы чекеде б р бир метрлик жол менен түз барганда тээ төрдө чакан кладовкасы бар экен да майда чүйд да койсо болот экен ушул жер ушул үй жаккан болсо эртерээк сүйлөшүп көрүңүздөр жайгашкан жери жалал абад шаары чутский көчөсү отуз алты болуп калат төртүнчү мектепке жакын бул жагы горга горреого жакын болуп калат бала бакчалар дагы жакын жерде болуш керек шопохов көчөсү аркылуу ылдыйга өтүп кыргыз республикасы көчөсүнө же түмөнбай байзаков көчөсүнө өтүп нары бери транспорт аркылуу каттай берсе болот ушул локацияда көрдүңүздөр түшүндүңүздөр негизи ар бир товардын өзүнүн кардары бар ушул үй ушул турушунда сатууга коюлду жакса сүйлөшүп көрүңүздөр 2 milyon som kemi var